Адамдар эки түргө бөлүнөт экен. Биринчилери буюмду дүкөндөн алууну ыңгайлуу деп ойлошсо, экинчилери базарды жандай жакшы көрөт. Албетте, экөөнүн тең артыкчылыктары бар. Мисалы, дүкөндөн сатып алуу бул тез, ыңгайлуу, бирок ал жакта баасын түшүрүүгө болбойт. Мисалы, мен бул күрмөмдү дүкөндөн сатып алдым, албетте, аз убакыттын ичинде, бирок баасын түшүргөн жокмун. Ал эми менин баштыгым болсо, базардан сатып алганга көп убакыт издедим, бирок өз баасынан алда канча арзан алдым. Эмнегедир көпчүлүгүбүздө стереотип жашайт экен: дүкөндөрдөгү буюмдардын баасын эч качан түшүрбөйбүз. Ал стереотипти жоюу үчүн бүгүн НТС телеканалы «Таң шоола» берүүсү жана мен, Ангара Рыскулбекова, эксперимент жүргүзүүнү чечтик. Кеттик анда. Булардын баасын түшүрүп бере аласызбы? Койбойсуз. Уже компьютерде киргизилген да. Мисалы үчүн, мен аны урсам, силер аз берсеңер, мен анда разницаны мен беришим керек. Можете уступить? У нас цены фиксированы, это профессиональная косметика, мы не уступаем, скидок никаких нет. 100 сомов мне на дорогу не хватит. Нет у нас скидок. Вы же все равно проценты берете на себя. Что? Что, нельзя? Девушка, нет, конечно, это профессиональный магазин. Ну, пожалуйста. Нет? Нет. Жол киреме жетпей калат экен да, 20 сом. 20 сом бере аласыз, 20 сом түшүп бере аласыз. Проложу 20 сомов за вас. Сизге деле баары бир процент кылат да, сизге процент кылат да, баары бир түшүп бербейсизби? Неме, менин акча 1970 сом төлөп коем да. 1900га бересизби? Ооба, мен азыр чалып иштеп туруп берет. Эксперимент өткөрүп жатканбыз, дүкөндөрдө баасын түшүрүп алса болобу же болбойбу депчи. Камера тетиги жакта, кол булгулап койсоңуз болот. 20 сомго түшүп бересиз да? Мен эметип коем. Түшүп коесуз, аха. 20 сом жетпейт. Ал өзүңүз кошуп коесузбу? Макул, рахмат, эже. Жок, рахмат, эже. Бул эксперимент болчу. НТС телеканалы, «Таң шоола» берүүсү, тетиги жакта камера, жылмайып койсоңуз болот. Рахмат сизге. Муну сатканда сизге акча түшөт да, туурабы? Мага 90 сом скидка кылып койбойсузбу? Я это не могу сделать. Такыр болбойбу? Да, у нас такого нет. Ушуну 11ге бербейсизби, экөөнү алайын. Нет, эже, никак. У нас там по базе идет. 200 сом түшүп бериңиз, түшүп бересиз. Ошондо 1000, меники 42. Түшүп бересиз да? Ошондо канча болуп калат, эже? 1000. Тетиги жакта камера тартып атат, НТС телеканалы, эксперимент кылып жүргөнбүз. Рахмат. Жок, сизге процент түшөбү ар бир буюмдан сатылган? Ошо сизге процент түшөт, мага 50 сом түшүрүп бересиз. 50 сом түшүп бере аласыз. Рахмат. Бул НТС телеканалы, эксперимент жүргүзүп жатканбыз, дүкөндөрдөн скидка кылып буюмдар сатып алса болобу деп. Камера бир жакта жүрөт, мына кол булгулап алып койсоңуз. Рахмат. Түшпөйсүз, 50 сом да түшпөйсүзбү? Макул. Тетиги жакта камера тартып атат, НТС телеканалы, биз эксперимент жүргүзүп атканбыз, кол булгулап койсоңуз болот. Рахмат сизге. Эксперимент жыйынтыкталды. Өзүңүз көргөндөй, шаарыбыздын дал ортосунда жайгашкан чоң бир дүкөнгө келип, ушул буюмдун баасын түшүрүп бер деп суранып, баасын төмөндөткөнгө аракет жасадык. Биринчиден, кандай ыкмаларды колдондук? Бул буюм мага аябай жагып калды, арзандатып берчи деп сурандык. Өжөрлүктү колдондук, боорду оорутканга аракет жасадык. Жада калса жол кирем жок дегенге чейин барганда дагы жыйынтык өтө чоң болгон жок. Дагы да көрүшкөнчө.